Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар, урматтуу тоок багуучулар! Кандайсыздар? Ден соолуктарыңыздар, иштериңиздер жакшыбы? Буюрса, бизде жакшы бир жаңылык бар. Жаздан бери бир көп, жок дегенде бир 500-600 жумуртка бата турган бир инкубаторлуу болсок же жасасак, же сатып алсак деген бир ойлор бар эле, бирок жасаганга убакыт болбой жатат, бир чети тажрыйба жок ал жаатында. Заводскойлор сатып алалы десек, өтө кымбат болуп аткан. Анан кандай кылабыз деп группаларды карап, бир ойлонуп жүрсөк, Нарындын группасынан, биз жеке өзүбүздүн нарындыктардын группасы бар, билесиздер, ошол жактан реклама чыгып калды: колго жасалган заводской типтеги дейбизби, кандай дейбиз, ошондой инкубатор чыгып калды. Буюрса, ошону азыр көрөлү, жага турган болсо, сүйлөшүп, дароо эле сатып алып келели деген ой менен баратабыз. Бараткандагы себеби, баасы негизи мындай бизге ылайыктуураак бааны айтты, ошол себептен баратабыз. Могул аэропорт жакта Рассвет деген бир айыл бар экен, бир сыйра видеодон көрдүк чала бала. Азыр ошол жерге баратабыз, буюрса. Эл эмгегин жер жебейт деген бар го. Мына бул жакта ушундай адамдар, мээнеткечтердин баардыгы өздөрүнүн ишин баштаган экен. Жүгөрү айдап атышат. Бул Рассвет деген айылдын жанында, могул жакта экен, бир аз эле жакын калган жерде экен. Ошонун жанында, могул жерде акы төлөп балык кармай турган жай окшойт. Балык кармап жүрүшөт. Машиналар көп экен. Мээнет кылып атышат. Адамдын мээнетин бир гана адам гана жейт. Себеби адам кээде акмак болуп кетет экенбиз да. Башка жер жада калса тоок дагы адамдын эмгегин жебейт, туугандар. Андыктан мээнет кылыңыздар. Алла Таала мээнеттин аркасына береке койгон. Мынакей келдик. Дружба 1 деген үйдө экен. Бактайкы! Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Өзүн тартпайбыз. Айыл жери кандай керемет, э? Тоокторуңуз бар экен. Прогулкада жүрүшөт. Мондай чаар тооктор. Эмне тоокторуңуз бар? Көрө кетсек болобу? Болот, ушул эле тооктор. Ия. Ушул эле тооктор бар. Негизинен. Негизинен булар. Кана, көрөлүчү. Куда түшүп келген товарыбызды. Так. Мунун аты жөнү жок. Атын өзүбүз коет экенбиз да, буюрса, э? Кукареку депчи. Ия. Же эмне деп коебуз? Буга канча жумуртка батат? Бир сыйра тааныштырып коюңуз негизичи, мүмкүн болсо. Өзүңүз канча жолу иштеткенсиз? Мен өзүм бир жыл иштеттим, эки жолу убат кылдырдым. Негизи өзүмдүн эмеси боюнча 650 батат. Жумуртка. 650 жумуртка батат, э? Бисмилля. Полный автомат өзүнүн. Заводской типте жасалган, колго жасалган инкубатор экен, бирок автомат баардыгы. Бир эки жолу ачтырган болсоңуз, демек, көп деле опытыңыз жок экен да. Мындан аябай мындай тажрыйбадан өткөн дегең деле болбойт экен да, э. Кээ бирлер баягы могу жерлерге баягы лоток коюп коет эмеспи, заводской лоток менен тизсең, точно монча деп, количество деп батат да. А эгер жумуртка салса турган болсоң, жумуртканын өзүн, мисалы, лотокко тизбей, анда уже 650 батат деген да негизи могуреке. А сиз негизи толук салган эмессизби? Мен толук салган эмес. Канча сумга салгансыз? Меники деген 450гө чейин эле салгам. 450гө ошо төртөөнө тең толду беле же кандай? Жок, баягы бир лоток бош эле калган да, тыкыз тыкыз кылып салып неме кылгам. Зигзаг, шахматный деп да коет эмеспи. Жакшы экен, жакшы экен. Кана, көрүңүздөрчү, кимде ушундай моундай автоматикасы болот экен? ZL7918A дейт. Ушундай менен иштетип жүргөндөр барбы? Болсо бир жазып коюңуздар, анда санда болсо да кабарлашып туралы. Түшүнбөй аткан жерлер болсо сурап тургандай дегендей, өзүбүз деле бир сыйра тез эле түшүнүп алганга аракет кылабыз. Анча мынча болсо дагы түшүнүгүбүз бар. Иштетип көрөлү бир сыйра, кандай дейсиз, байке? Хорошо. Бисмилля. Так, 37,8 температура. Бул негизгиси баягы тапшырмасы, берилген тапшырмасы ушул жерде көргөзүп турат. Бул азыр канчада кетип атат? Влажность. Влажностьтун немеси. Тетиги вентилятор постоянно иштеп турабы же кандай? А могурекелби? Жок, ал автомат өзү өчүп өчүп. Өзү иштетет, э? А суусун толтура эле куюп койчусуңуз? Суусун толтура эле куюп коесуң. Бир жетет го дейм, бир куйсаңыз, ия. Жетпейт. Жетпей калабы? Эметип калат. Жакшы экен. 3-4, бир жумада бир карап коет. Бир жумада эмес, 4 күндө бир карап коет. Негизи дээрлик бул постоянно эле иштеп турчу. Постоянно иштеп. Постоянно иштейт, анан өзү минутасы менен күйүп турат ал. Бул жерде неме бар экен, демек, бул сброс ушул окшойт да. Эме болсо, мына бияктан неме кылат дагы, монусу да ачылат дагы, мынаны үйлөп туруп, жактан сброс чыгарат. Анда да вентилятор барбы же жокпу? Жок, аяктан неме болгондо бияктан всасывать эткенде эле тияга. А күчтүүрөөк соргондо, э? Бияк ачылганда тияк өзү ачылат. Түшүнүктүү. Буларды болсо эми интернетке киребиз бир сыйра. Сиз өзүңүз деле көп иштетпеген болсоңуз, түшүнүгүңүз азыраак болуш керек деп ойлоп турам. Болгондо деле унутуп каласың. Мен деле кээде унутуп калам ооба. Жакшы. Так. Дагы эмнесин айтабыз? Бул болсо общий, бул экөө бар экен да, экөөнүн бирөөсүнүнки, бирөөсүнүнки. Өз түшүнүксүзүрөөк экен. Немени иштейт дедик ошондо? Демеки, О, поворот иштеп атат. Поворот. Мынакей. Ушундай болуп иштейт экен. Керемет. Буларды акырын эми настройкалап алабыз бара-бара. Защелкалары жакшы экен. Эмне менен ысыйт дедиңиз? Жана эми теплый полдун немеси менен неметилгенде, лентасы менен. Провод. Провод. Электрический. Хорошо. Бир сериясы мындай. Жыгач менен обшивать этилиптир, тиги жак буягынын баардыгы. Целый эмеси жок. Мен мындай сүрөттөн көргөндө бул холодильникпи же эмнеден жасалган деп ойлоп турмун. Бир серия эле видеодон чалап эле көрдүк эле. Жакшы, жакшы, жакшы. Баасы болсо айтылбайт, туугандар. Баасын эми өз ара жеке өзүбүздүн эле сырларыбыз болуп калсын. Буюрса азыр машинага алып барып жүктөйбүз. Ошол. Анан буюрса муну дагы да болсо көп жолу көрөсүздөр деген тилектемин. Көп мен гана эмес, көпчүлүк адамдар пайдасын көрөт деген жакшы ойдобуз иншалла. Аркасын дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Ысыта турган системасы мындай, провод экен. Теплый полдуку дейт. Ким билет, ушулар надежныйбы, жакшыбы? Кээ бирлердин көргөм, мондай кадимки эле жанагы тендер бар го, тен коюп, ошондой болот бекен. Мынакей, бул жактан соруп алат, келет, бул жактан муздак аба келет, кайра мындай соруп алат, ушинтип айланат экен да. Ошол, мынакей, как говорится, кут болсун, Алла кут кылсын, иншалла. Айылда кандай сонун, карачы, бактын түбүндө. Бул жерге чайкана жетишпей атат да деп койбойм. Тамаша, байке. Ооба, байке азыр бойдок экен. Нан алып чыксаңыз эле болду. Иштеп отурсаң, кандай сонун. Айылдын жерлери кенен, карагылачы. Тетиги жөжө кармаган сеткасы экен. Московский несушки дегендерди багат экен, кара, капкара болгон жөжөлөр экен. Көргөзбөй эле коеюнчу дегенде макул деп тартканым жок. Ошол, мынакей, кетким келбейт го, отуруп алып. Эми шаардан келгендерге ушундай болот, кичине жерлерибиз тар, участоктор. Биякта кара, кенен тооктор да кенен кесип оттоп жүрүшөт. Мынакей, машинанын ичине эле батып кетти. Буюрса, үстүнө таңабыз го деп аттым эле, эгер ичине батпай турган болсо. Анан кошумчага стабилизаторун дагы берди, жөн эле белек кылып. Эмне бар, эмне жок деп өзүм деле алып койгом бирди. Бирок эми булар 300 сом, 250 сом тегерегинде турат, старый чек барсаңар. Ошондой.